Тима. Оу. Биз ойлоп аткан планда ишке ашпай калат деп коркуп турам. Койчу доске, неге андай дейсин? Бул кетиште экөөбүздүн бизнес өнүгүп кетүүсүнө деле көзүм жетпей баратат. Ар бир иштин артында жакшылык бар доске. Жакшы ниет кылып туралы, буйруса баары жакшы болот. Оо, биз. Биздин кездешкөч. Ким экен өзү? Жанагы инвестор. Казакстандагы. Алло. Саламатчылык. Биз. Саламатчылык. Угуп жатам сизди. Аха. Албетте биз макулбуз. Биз үчүн бул өтө кубанычтуу кабар да. Биз жолугушууга бүгүн эле чыгышыбыз керекпи жолго? Биз жолугушууга бүгүн эле чыгышыбыз керекпи жолго? Аха, айта бериңиз. Айта берсеңиз болот, жазып атам. Так. Аха, болду, келиштик анда. Буйруса биз бүгүн жолго чыгабыз. Эртең менен жолугушканча анда. Доске, биз үчүн сүйүнүчтүү кабар. Эмне болду? Жанагы биз иштешүүнү каалаган казакстандык инвесторлор биз менен келишим түзүүгө макул болушуптур. Сен ошолорго ишенип турасыңбы? Эми ишенбегендечи? Элестетсең, 13 компаниянын арасынан бизди эң мыкты деп тандап алып, биз менен келишим түзүүнү өздөрү сунуштап атпайбы доске? Качанга барыш керек экен? Мына бүгүн жолго чыксак, эртең мененке чакырып атышат. Азыр жумуш убагыбыз деле бүтүп калды. Мен авиакассалар менен байланышып, билеттерди кандай берейин анда? Кандай дейсиң? Анда чала берчи авиакассаларга. Мен үйгө барайын да кийимдеримди которуп келейин. Болду, маселе жок. Мен анда жөнөй берейин. Сен билеттердин камын көрө бер. Эртелетели доске, кеч калып жүрбөйлү. Бүгүн эле жолго чыгалы. Алло. Доске, баратамын жолдон. Аха, болуп тур. Офиске жолугуп өтөм. Үйдө ким бар? Нурайка? Оо. Менин кийимдеримди даярдадыңбы? Ооба, мына азыр. Койсоңо телефонуңу. Келгениме бир көңүл буруп койбойсуң жада калса. Бир аз иштерим бар деп айттым го, азыр. Кандай бир аз иштерим бар? Кой телефонуңду ары жака. Муну эмнеси? Үтүктөлбөп турго көйнөктөрүм. Нурай. Ооба, азыр үтүктөп берем дедим го. Бир аз иштерим бар. Кандай бир аз иштерим? Кандай азыр үтүктөп коем? Эмне болду мынчалык? Азыр үтүктөп берем. Бат-баттан болбойсуң банан. Отурат телефон чукуп, үй ичин эптей албайт же. Оо, досум. Жолуңго. Баратам мына доске, баратам. Мына үтүктөп койдум. Эртең эмес, бүгүнкүгө керек деп айтканыңызда бул убакка кылдым. Болду эми, манайдын баарын түшүрдүң. Убагында үтүктөп коюшуң керек эле. Эми ушул кийим менен бара берем, айла жок.
Кечигип калдык бе, досум? Кечиктик да. Көрбөйсүң бе? Самолет учуп кетти го. Досум, мен атайлабадым. Колуман келишинче аракет кылдым. Эми колуңан келген аракетти кылганда келмексиң дейм дегиче. Мен да атайлабадым го, доске. Аяшың менен урушуп келетам азыр. Аракет кылдым мен да. Эмне кылайын эми? Эми колуңан келген аракетти кылганда келмексиң дейм дегиче. Аракет кылдым, эмне кылайын эми? Жарым саат дегенсиң, бир саат өтүп атат. Колуман келген аракетти кылдым, эмне кылайын эми? Болду эми, өмүрүбүздө бир келген мүмкүнчүлүктү да колдон чыгардык. Түшүнүп атам мен деле ал нерсени. Мейли анда, кеттим мен эми үйгө. Ой, бат эле келип калдыңыз го? Учпай калдыңызбы? Бир нерсе болдубу? Билебечи сен мага. Кармаба такыр. Эмне болду мынчалык теги? Сени деп кечиктик биз рейстен. Ар дайым ушундай кыласың. Колдоп коюу деген нерсе жок сенде такыр. Бизнести да артка тарттың. Суроо менен кечирим. Жакшы эс алып турдуңузбу? Мен сизге сүйлөдүм окшойт. Кел эртең менен эле маанайды бузбайлычы. Итак кече бузгансың сен. Айткандай айткандай кылыш керек ошон үчүн. Астана аэропортундагы учак кырсыгынан 60 адам каза болду. Алардын бирөө экипаж мүчөсү болгон. Маалыматка караганда, Ош шаарынан Астанага сапар алган Boeing 777 учагынын ичинде жалпысынан 73 жүргүнчү болгон. Нурай. Оо. Бери келчи. Ии, ооба, мына азыр. Мен сенден кечирим сурайын деп атам. Сага кыйкырып, кече мен туура эмес иш жасап койдум окшойт. Ошол ар бир кылынган иштин артында жакшылык бар деген ушул турбайбы? Эгер кече экөөбүз бир аз араздашып, биз рейстен кеч калбай калганда, балким мындан да кайгылуу нерсе болмок. Ошон үчүн сен мени туура түшүнөсүң деген ойдомун. Мен кечирип койчу. Ооба, ооба, жумушка келдим азыр. Ооба, кетмекпиз Астанага. Бирок учпай калдык бир себептерге байланыштуу. Мен азыр чалайынчы сизге кайра. Кел. Билем капасың. Эртең мененки жаңылыктарды көрдүңбү? Каяктагы жаңылыктарды айтасың да. Эртең мененки жаңылыктарды көрдүңбү? Эртең менен чай үстүндө олтуруп, кече биз үчү самолет рейси кончу жерине кунабастан авиа кырсыкка учураптыр. Бизди Кудай сактап тур досум. Ооба, бизди Кудай сактап тур досум. Ар бир иштин артында жакшылык бар. Кайсы бир максатыбыз ишке ашпай калса, өкүнүүнүн кажети жок. Анткени Кудай Таала пешенебизге бир жамандыкты жазган болсо, артында сөзсүз түрдө жакшылык бар.